Бул бала бакчабыз ачылганда АРИЗ программасынын негизинде 50 орундуу бала бакча болуп ачылган. Бирок ошол эле учурда ички отоплениясын, бала бакчада ички отоплениясы жок болуп, суук болгондуктан, биз Дастан Жумабековго кайрылганбыз. Анан ал киши бизге ошо отоплениясын толугу менен камсыздап берген. Бизге абдан чоң жардам болду бул отопление жасап берген учурда, анткени деген балдар, 50 бала дагы кошумча бала бакчага алынууга мүмкүнчүлүк ачылды. Биринчиден, балдар тарбияланганга жакшы шарт түзүлдү. Анан биз ошо Дастан Жумабековдун дагы бир айтып кете турган нерсебиз, баягы биздин бул бала бакчанын сыртындагы жолдор мүмкүн эмес болчу бала бакчага кирүүгөчү, суу каптап турчу, машиналар да кире албачу. Ылай эме болбосун деп таштан төгүп, бүгүнкү күндө эч кандай коопсуздугу жок, таза, жакшы, кирүүгө жакшы шарт түзүлдү. Андан кийинкисин, бизге жакында эле, 3-4 күн болду, компьютер келди, комплект келди. Мына эми Кудайга шүгүр, жакшы, рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз Дастан Жумабековго. Мынакей ушинтип өзүнүн жардамын берип, ушул айылдарга көңүл буруп.